Esselamu Aleyküm. Mekendişler, Balıkesir'in turgunları, Respublikanın içinde, cana sırt karıcakta işleyip, yaşap, çatkan ceranlarımız, ağayınlar, cana ece, kardeşler. Akır kezde özüme bilgenday, malumatlardan huu atkanday, şu koronavirüsün güçöşü, bar cerge özün ziyanın apkeli atat. Eki cumanın içinde bu doğru Balık şaharına da özkü sepetini tigizip hazır kezde şaharlık orkanağa mınday atalgan ne balinişine pneumonia menen kayrılgandar köp bolup jatkandar da köp boldu. Alardın ahvalları oor önököttörün ölçüp ketişkenin görünüp turat. Ушул кезде врачтар, медициналык айымдар, кичимет персоналдар өздөрүнүн күчүн, билген иш тажрыйбасын пайдаланышып күнү түнү график түзүлгөн боюнча постторго турушуп ушу ооруп калгандардын сакайышын тилеп өз жардамдарын көрсөтүп атышат. Азыркы кезде мурунтан запастап алынган дарылардагы саны азайып да калды. Ошого карабастан биз тендер менен түз же дагы жардам уландардын дарыларынан ушу үзгүлтүрс кылбайлы деп иштерибизди жүргүзүп атабыз. Ошондой эле ушул кезде ар бир постко кийилип чыкканда кайра чечилип özlerinin oğursuna cüğüz baş için her bir met personel zaşitli kostümünün komplekte giyini vatat. Şunday oğur vakta bizge işimizge kaydır karavastan şu şaharımızdın turgunları agaylar, ejelerimiz, cekeşkerler, aktivist, yaşlar, kızlar балдар жана патриоттук сезим бар жарандарыбыз ушу Балчын гана ичинен эмес сырткары Россияда жүргөндөрдөн бери кабарыбызды сурашып эмне жардам берсек деп өздөрүнүн болгон жардам көрсөтөлү деп сурап атышат. Ооба, азыркы кезде мына бизге көп жардам кылышып өздөрүнүн колунан келгендерин алып келишип кислородный концентратор боюнча защитный костюм боюнча респираторлор, асептиктер жана ошондой эле бизге керектүү кээ бир шаймандар менен жардам беришип чоң ушул кезде бизге көмөк кылышып ишибизге өбөлгө түшүп берип атышат. Баарыңыздарга чоң рахмат. Бирок өзүңүздөр билесиздер, бул оорудан кайрылгандар азыр деле азая элек. Ошондуктан мен дагы кайрылат элем суранып bizden aytıp atkanlarga mümkünçülüğü bolsa şu kezde biz silerin jardamar menen kebirlerden ömürün saktap kolanga bu yerde açı çındık joğurtlarda bol vatat uçların den solguna dar dar meyim menen uçların canına turanga büt kompleks menen vraçlarımız medayımlarımız uçlar demalanga cananda kısların konsentratörü vıyıl menen turanga cana başka tazalık cananın bu дарыл жанынанбы эмне керектүүлөр болсо силерден дагы суранып кайрыла тилек. Ушу ооруп аткан бейтаптарыбыз сакайып чыгып кетишсин. Бул оорудан эртерээк арылып баарыңыздардын үйүңүздөргө аманчылыкты тилейм, ден соолукта болуп өзүңүздөрдү сактаңыздар.